Ар бирибиз өз туулган жерибиз, айылыбыз менен сыймыктанабыз. Бирок анын аталышы эмнеден келип чыкканын баарыбыз эле биле бербесек керек. Бүгүн биз Кыргызстандагы айрым жер аталыштарынын келип чыгыш тарыхын изилдеп, сиздерге айтып берели деп чечтик. Эмесе саякатыбызды тоонун мекени болгон Жети-Өгүздөн баштайлы. Кыргызстан башка элди өзүнүн табышмактуу жаратылышы, тоолору, кен байлыктары менен кызыктырат. Ушундай өзгөчөлүккө ээ болгон Жети-Өгүз айылында аска тиреген тоолор орун алат. Эгиздей тизилген жети тоонун тарыхы көптөгөн уламыштарга барып такалат. Илгери ушул жерде байыр алган хан душманынан өч алуу максатында аялын алып качат. Аны өлтүрүү үчүн Жети-Өгүз союп той берет. Жетинчи өгүзүн соердо аялды өлтүрөт. Ошондон бери бул жер Жети-Өгүз болуп аталып калган. Баткен облусу айгүлгүлүү жана асыл кендери менен даңазаланган жер. Бат шамал, кен асыл таш деген маанини түшүндүрөт. Дүйнөдөгү эң таза болгон сурма дал ушул Баткен облусунан чыгарылат. Облуста кызыктуу аталышка ээ кыштуу тайылы бар. Мындай аталып калышынын себеби кышында 3 ай бою күндүн көзү көрүнбөйт, ал эми жайында 3 ай бою айды тоолор тосуп калат. Ал эми ичке дегенди билдирген нарында жайгашкан Коңорчок айылынын аталышына кызыккандар көп. Көрсө ушул жерде өскөн гүлдүн аталышынан келип чыгыптыр. Суусамыр самыр суусар дегенди билдирет экен. Суусамыр деген сөз сууда жашаган суусар маанисинде. Азыр деле түркмөн тилинде суусарга суусамыры дешет. Сары жаз жайлоосу Ысык көлдө орун алган. Сары өңгө байланыштырып аталышынан чечмелегендер жаңылышат. Көрсө тарыхчылардын сөзү боюнча жазы кенен деген мааниде айтылат экен. Сары челек болсо сары кызгылт бүлдүркөн өскөн жер. Челек эмес чилек, бүлдүркөн, кожагат маанисинде түшүнүшүбүз керек. Ойноттуп жүрөк кылдары. Ооба, Кыргызстанда касиеттерине, сыпаттарына жараша коюлуп калган жерлер көп. Биз айткандар алардын саналуусу гана. Ар бир аталыштын өзүнүн тарыхы бар. Андыктан өлкөбүздөгү жер суу аттарын маанисин туура чечмелеп, башкаларга туура түшүндүрсөк. Алайдагы Гүлчө айылы көптөн бери перзент көрө албай, соңунда кыздуу болуп Гүлшан аталган кыздын атынан коюлган. Азыр Гүлчатайда болуп, ырга айланып кетти. Жашаган жери гүлчө жайнап турат экен. Жаркына Бишимбиева, НТС Таңшола.